Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр! Борбордук телеканалдын эфиринде кайрадан күндүн темасы назарыңыздарда. Студияда мен, Темирлан Сейитбек уулу. Бүгүн биз сиздер менен талкуулай турган темабыз — медициналык жааттагы окуу жайлар кечээ жакында эле аккредитациядан өттү. Аларга коюлган талаптар, алардын ишмердүүлүгүнө эл аралык көз карандысыз уюмдардан жана дагы ушул сыяктуу агенттиктерден көз салып, тийиштүү жактарга өздөрүнүн сертификаттарын ыйгарды. Алардын ичинде Саткынбай Тинтишев атындагы Азия медициналык университети дагы катышып, өзүнүн тийиштүү талаптарына баардыгына жооп бергендигине байланыштуу сертификатка ээ болду. Билим берүү программаларын жана уюмдарын аккредитациялоо боюнча агенттиги мамлекеттик эмес мекеме болуп саналат. Бул агенттик аккредитациялоо аркылуу Кыргыз Республикасында кесиптик техникалык билим берүүнүн атаандаштыкка жөндөмдүүлүгүн жогорулатуу максатында түзүлгөн юридикалык статуска ээ жана коммерциялык эмес уюм. Агенттиктин ишинин максаты — билим берүү уюмдарын институционалдык жана программалык аккредитациялоону жүргүзүү, билим берүү программаларын жана кесиптик билим берүү уюмдарын аккредитациялоонун методологиясын, технологияларын, стандарттарын жана критерийлерин иштеп чыгуу болуп саналат. Аккредитация билим берүү программаларынын сапатын жана билим берүү мекемелеринин ишинин натыйжалуулугун жогорулатууга багытталган. Ал эми миссиясы эл аралык жана илимий тажрыйбалардын негизинде окуу мекемелеринин жана билим берүү программаларын көз карандысыз аккредитациялоо жолу менен Кыргызстанда билим берүүнүн сапатын жогорулатуу. Ошондой эле жогорку билим берүүдөгү сапатты камсыздоо агенттиктеринин эл аралык тармагы дүйнө жүзү боюнча болжол менен 140 өлкөдө билим берүүнүн сапатын көзөмөлдөө үчүн улуттук аккредитациялоо органдары жана академиктер менен тыгыз кызматташып, сапатты камсыздоо боюнча эл аралык органдын мүчөсү. Агенттиктин сайтында жазылган маалыматка ылайык, Кыргызстанда 30дан ашуун билим берүү мекемелери аккредитациядан өткөн. Анын ичинде Саткынбай Тентишев атындагы Азия медициналык институту өздөрүнүн билим сапатын сынап көрүү үчүн билим берүү программаларын жана уюмдарын аккредитациялоо боюнча агенттигине кайрылып, жогорку деңгээлде аккредитациядан өткөн. Азыркы тапта Саткынбай Тентишев атындагы Азия медициналык институтунда 5000ден ашуун студент билим алат. Бул сертификат эмне болгон сертификат, анын өзгөчөлүгү жана башка ушул сыяктуу суроолорго университеттин директору Тойчубай агабыз менен кенен маек кылалы. Саламатсызбы, студиябызга келгениңизге чоң рахмат. Ага, жогоруда эле айтылгандай, бул медициналык окуу жайларга болгон талаптар күч, мамлекет тарабынан дагы жана дагы эл аралык уюмдар тарабынан дагы күч. Ушул аккредитациядан өтүү үчүн кандай талаптар коюлду эле? Эң алгач бир беш мисал келтирсеңиз. Эми аккредитациядан өтүш үчүн булар адегенде бул тиги международный аккредитация эметет, требовать этти да, мына Пакистан жакта, Пакистан, Индия жакта. Ошон үчүн биз мурун өткөнбүз, тиги местный өткөнбүз, Эдинтен өткөнбүз, программный да. Анан кийин АОПОдон өткөнбүз, агенттигинен, эме, институциональный 5 жыл өткөнбүз. Андан кийин биз өттүк, международный аккредитация өттүк, агентство НАРдан өттүк, Казакстандан. Аяктан бир жыл өттүк, бир жыл. Анан кийин биз кайта ойлонуп, кайта агентствого кайрылдык, эмеге, АОПого. Бул жерден үч программа өттүк: дарылоо 6 жылдык, дарылоо 5 жылдык, анан стоматология 5 жылдык. Эме, үч программа менен өттүк. Үч программа өткөндө, анан кийин бул дагы өттүк, эки программа өттүк: программный, анан кийин институциональный, международный өттүк да. Өткөндө бизге комиссиялар келди, Америкадан келди, эмеден, Индиядан келди, анан кийин Пакистандан келди, анан дагы биздин биякта местныйлар да, алар да кошулду. Себеп дегенде, алардын ошо студент, ал тараптын жарандары бул жака келип, студент болуп билим алуусуна алып жаткан жерин менен таанышып, андан сырткары сиздердин дагы бул сураныч болгон экен да, ошондо өткөрүп текшерип берүү боюнча. Келип, булардын баары таанышты. Келип, эми биздин эме, окуу жайды көрүштү, таанышты, окуу жайды көрүштү. Биздин өзүбүздүн медцентрибиз бар, аны көрүштү. Медцентрде 18 адистик бар. Ошол жерден биздин студенттер практика өтөт, жанагыки ишмердигин практиканы өтүп үйрөнөт да. Тиги врачтар прием кылганда ошол карап турушат, ушундай практика өтөт. Андан башка биздин практика өтүп турган жанагыки институттун жанында Ысык Ата больницасы бар, көбүнчө ошол жерден өтөбүз баардык практиканы: хирургиядан, акушер гинекологиядан, анан кийин внутренний болезньден. Бүт жагынан ушул өтөбүз да. Студенттер, ушул студенттер баягы эми студенттер жалаң теория болбош керек да, практика болуш керек да, практика жүзүндө өтүш керек да. Анан кийин бул врач болгондон кийин дагы, биз даярдап аткандан кийин, бул жакшы врач болуш керек, барып өзүнүн элине, жерине кызмат кылыш керек да, жакшы кызмат кылыш керек да. Ошон үчүн биз көбүнчө практика жагын көп буруп атабыз. Андан карай өзүбүз мынакей ага карабай, биз дагы өзүбүз больница салып атабыз, 550 койка. Мына Люксембург азыр уже тиги бир корпусу бүтөйүн деп калды, уже бүтүп атабыз деп, жаңыдан салып атабыз да, өзүбүздүн центр ошол жерден өтсүн деп атабыз. Анан кийин биздин эмелерди, жанагы өзүбүздүн имаратыбызда эме бар, тиги симуляционный центр бар. Ал центрде эмедеги муляждар бар, акушер гинекологияныкы бар, урологияныкы бар, внутренний болезни бар дегендей, стоматологиядан бар. Ошол жерден келип студенттер ошо муляждан келип тренировка кылышат. Тренировка, например, операция болсо, кесип, тигип үйрөнүшөт да, укол сайып, давление ченеп, ошол жерден үйрөнүшөт. Мурда өткөн учурларда баягы, мындай айтканда, моргко барып, ошол жактан практика өтүп, ушул сыяктуу эмес беле? Азыр моргко барбай калабыз, моргко болбойбуз. Азыр биздин эмебиз бар, жанагы анатомический стол Пирогова деген ушундай чоң эме, компьютер сыяктуу столдор да бар да. Ошол жерден барып нервин өзүнчө көрсөтөт, нервин, сосуддарын өзүнчө көрсөтөт, жанагы мышцаларын өзүнчө, бүт органдар, кайсы орган болсо, ошондо ошол центр ошону көрсөтүп берет. Ошону көрсөтүп өтөт. Анан кийин ар бир эмеде ал ошо жанагы стол Пирогова телевизор менен соединить этилген, бияктан көрсөтүп турат. Алар, студенттердин баары телевизордон карап турушат, карап көрүп турушат. Ошо чет элден келген уюмдун өкүлдөрү башкысы эмне талаптарды койду? Талаптарды койду. Биз эме, сапаттуу билим бериш керек да, сапаттуу билим бериш керек. Булар билим алганы келди да, окуганы келди. Ошон үчүн ушундай биз сапаттуу окутуш керек, жакшы врач кылып чыгарыш керек аларды, өзүнүн элине барганда кызмат кылгандай. Мисалы, алардын коюлган талаптарынын эң маанилүүсүлөрүнүн бир үчөөнү мисал келтирсеңиз, ошолордон мисалы жооп берип. Алардын маани мына бизден бүтүп баргандан кийин, алар бүтүп баргандан кийин өздөрүнчө өздөрүнүн окуп өтөт дагы, 2 жыл дагы өтөт. Өтүп, ошол жерден ординатура окуйт да. Ошол жерден өтүп, эми кээ бир окуучулар кээ бир институтка өтпөй калыптыр ушундай. Анан ошон үчүн баягылар мурун талап койду да ушундай: силердин студенттериңер начар окуйт экен деп. Биздики начар окуган жок, биздики жакшы окуп атат. Биз жакшы окуп, биздин окуган студенттердин баары тең ушу өтүп атат да. Биз быйыл 10 выпуск кылдык, мынабеки 10, уже 10 выпуск чыгардык го врачтарды. Барып эми өзүнө, Индия өзүнө барат, Пакистан өзүнө барат, өздөрүнүн комиссиясы бар. Ошо комиссияга барып туруп, алар окуп, ушу өтүп кетиш керек да. Өтүп, андан ары окуусун бүткөндөн кийин врач болуп иштеп кетиш керек. Мисалы, сиз жана жогоруда айттыңыз го, бул жакта Люксембургка дагы бейтапкана салынып жатат депчи. Анан студенттердин басымдуу бөлүгү ошол жактан практикадан өтүп, айрым учурларда ошо окуусун бүткөндөн кийин иштеп калганга мүмкүнчүлүк барбы? Бул чет мамлекеттен келген эмес, биздеги, биздин жарандарыбызга. Биздин жарандар мүмкүнчүлүк бар, иштеп калышат. Бүткөн жарандар биздики азыр иштеп атат. Азыр тиги мен билгенден мына Воронцовкодо иштеп атат, ошо больницада иштеп атат. Бир эки адис бүткөн окуучу иштеп атат биздин жарандардан. Эми биздин окуу жай эмеде да, чет элде окуйт да. Чет элдиктер басымдуу бөлүгү. Чет элдиктер, анан кийин чет тилинде окуйт да, чет тилинде окуйт. Ошон үчүн көбүнчө биздики Пакистан менен индустар окуйт, биздин элдикти азыраак да. Ошо сиздердин университетте студенттерди кабыл алуудан мурда дагы ушу мугалимдердин окутуусу, мугалимдердин билим деңгээли күчтүү болуусу биринчи жолго коюлса керек. Чет тилди толук түрдө билүүбүз керек. Туура, биздин мугалимдер бар тең бизге окугаларда биз өзүбүздүн комиссиябыз бар, ошо комиссиядан өтөт. Чет тилди жакшы билиш керек да, уровень, баягы знаниясын карайт да, карап ушунда. Анын үстүнө медициналык жаатта. Медицина жакта. Эми анан кийин биз өзүбүз да окутабыз аларды, өзүбүз дагы, өзүбүздө курс бар, өзүбүз да окуйт алар, өздөрү да окуйт, өздөрү окуйт. Анан кийин жыл сайын жанагыки эмесин, билимин окуп турушат алар, повышение квалификацияга барып турат. Биз жиберип турабыз, ар бир 2 жылда окуп турабыз. Ушул аккредитацияга дагы Кыргызстан боюнча канча университет катышты жана өткөндөр болду, өтпөй калгандар болду деген сыяктуу? Мен билгенден, ушу мынабеки жакын арада ушу. Беш алты университет катышты. Бүт баягы өкмөттүкүнөн, баягы мединститут катышкан, өткөн тиги КРСУ катышкан, ОшГУ катышкан, Жалал Абад катышкан, биз, Азиатский мединститут катышты, Салымбек университети катышты, анан кийин анан медицинский университет катышты, Жумалиевдин университети катышты. Ушулар, ошол катышты бар да. Баары эле өттү? Өттү алар дагы, алар да өттү. Мисалы, бул сиздердин университеттин басымдуу, студенттердин басымдуу бөлүгү чет элдиктер эмеспи? Чет элдиктер. Анан ошо жыл сайын канча квота, канча орун берилет же орун чектөө жокпу кабыл алуу? Жок, бизде квота бар. Мисалы, тиги эмелерди, 5 жылдыкты квота 3500 алыш керек, тиги 6 жылдыкты 2000 киши алыш керек. Ушундай стоматологиядан 200 алыш керек квота. Алардан ашырбайбызбы биз. Ашканга болбойт. Жатакана маселеси кандай? Мисалы, чет элден келген жарандарга бул жакта батир алуу, эми батир алганда дагы ал жакта коопсуздук деген бар жана башка. Ал эми ошо жатаканага көйгөйүн чечип берсеңиздер, аларга жеңил болот сагар. Бизде жатакана бар, 2000 орун бар жатакана. 2000 орундуу жатакана. 2000 орун жакын. Ошол жатаканага жайгаштырабыз. Ал жерде биздин эмелерде кураторлор бар, анан кийин кароолчуларыбыз бар, карап турат, постоянно карап турат. Ал ошо жатакана алардын жылдык төлөгөн контрактынын ичиненби же? Жок, алар жылдык контрактынын ичинде. Чогуу? Чогуу, ооба, жатакана менен кошо, баардыгы. Баары ошонун ичинде. Түшүнүктүү. Ал эми ошо жылдык контракт чет элдиктерге жана ушул биздин жарандарга айырмасы барбы мындай? Бар. Чет элдиктер 3000 доллар төлөйт доллар менен, а биздикилер болсо сом менен төлөйт. Кыйла арзан болсо керек. Арзан, 60 000ге чейин төлөйт. Дагы бир кандай жаңылыктар, кандай жаңылануулар? Мисалы, медицина техникага байланыштуу да чынындачы. Анан техника жыл санап, күн санап өсүп атат дүйнөчү. Анан ошого бир дүйнөнүн баягы талаптарына дал келгендей болуп, анын үстүндө дагы бул чет элдик студенттерди кабыл алгандан кийин бул университет күн санап өсүшү керек го. Буга кандай пландар бар бир алдыда? Пландар бар биз, потому что сиз туура айтып атасыз, эми эмелер өсүп атат да, наука өсүп атат, потому что медицина да өсүп атат деген. Ошондо жабдыктар дагы баягы мурунку калгандар эскирип калат. Жаңы современный оборудование алып атабыз биз. Оборудование алып, ошол, именно ошол оборудование бар иштешет да. УЗИ аппарат алабыз, например, эхо алабыз, ушулардын баары современный аппараттар, рентген аппарат алабыз, эме бар, цифровой бар. Ошо менен карап үйрөнүп атышат баары. Бул студент десе эле көп эле баягы бир лекция көчүргөндү элестетишет да чынындачы. Ал эми сиздердин университетте студенттер кадимки эле чоң эле медайымдар, ак халатчандардай болуп иш алып барышат экен кенен эле. Ошо техника жооп берет экен да. Ооба, булар практика жооп берет. Тиги эме, мугалим менен кошо барат да больницага. Мугалимге барып, мугалим жанагы оор кишини көрсөтөт, диагнозун койдуруп атат, ушинтип. Тагыраагы жумушту баягы студенттик партадан эле баштайт экен. Ооба, потому что биз көбүнчө жанагы практика жагына көңүл буруп атабыз. Булар үйрөнүш керек, колду үйрөнүш керек, барат, үйрөнүш керек да, иштеп кетиш керек да. Институт бүткөндөн кийин бул иштеп кетиш керек да бала. Мисалы, ошо сиздерге келген студенттер бул жакты бүтүп, анан өздөрүнө барып дагы тийиштүү тесттер тапшырат деп жатпайсызбы? Канча пайыздык өлчөм менен ошо өтүп кеткендер болду? Сиздер эми аны мониторинг кылып турсаңыздар керек. Биз мониторинг кылып турабыз, потому что биздин маалымат боюнча 90% өтүп атат биздики. Сиздердин университет? Биздин университеттер, биздин Азиатский мединститут бүткөн окуучулар 90% бүтүп атат, өтүп атышат. Кечээ жакында дагы бир студенттериңиздер жакшы бир жетишкендиктерге жетти деген дагы бир жаңылыктар чыгып жатты социалдык тармактарда. Бөлүшө турган жаңылыктарыңыз барбы студенттериңиздер менен сыймык? Эми биздин студенттер жанагы уже көп жылдан бери тиги жанагы «Лучший студент СНГ» деген нам алып атат. Биз эмеге катышып, симпозиумга катышып, научный конференцияга катышып. Биздин студенттер тиги межвузский эмеге, олимпиадага катышканда биринчи орун алып атышат биздин студенттер. Бул дагы мен ойлойм, ушул окуунун жакшы сапатынын белгиси деп. Ага, мисалы, бизге Пакистандан көбүрөөк студенттер тартылат да, тагыраагы ушу медицина жаатында, юридика же башка башка жагына эмес, мисалы, дал ушул медицина жагына көп тартылат да. Себеби эмнеде? Эми өзүңүз Ошондой эле юрист окуса, ошол эле математика, башка деле жактарды тандап окуса болот эле да. Эмне үчүн медицина жана Пакистан? Эми өзүңүз билесиз, врач деген ар дайым эмеге, оору кишиге жардам берет да, колу жардам берет. Анан кийин эми тиякта эли көп да, эли көп, бул адис жетишпейт, ошондуктан ушул. Анан кийин өзү жакшы көрөт да, сүйөт бул адисти, врач болоюн дейт, элге жардам берейин дейт, элимди дарылайын дейт, ушундай. Эмне үчүн Казакстан эмес, эмне үчүн Россия эмес, Кыргызстан көбүнчө басымдуулук? Бияка келип атабы? Бияка келип атканда өздөрү тандайт да биз, потому что биздин институт международный эмеде бар да, тиякта илинип турат. Биздин институт ошо баягы өткөндө институттардын аты илинип турат да, например, казакстандык, Россия, кыргызстандык. Ошондо Кыргызстанда турат. Артыкчылыктары бар демек. Артыкчылыктары бар. Азиатский медицина Саткынбай Тентишев атында илинип турат. Ушундай баары эле ушу биздин институтка келебиз дейт, ушунун баары эле азиатский институтта окуйбуз дейбиз. Эми баарын ала албайбызбы, бизде квота бар да. Ошол өзүңүз айтып жатасыз, тигил жакта илинип турат, анан аларга мындай университеттин артыкчылыгы бар үчүн келебиз деп жатышат депчи. Мактана турган бир үч мисал келтирсеңиз. Артыкчылык келе турган эме биз Башка университеттердин өзгөчөлүктөрүнөн. Эми биз келгендердин баарын тең жатакана беребиз, бир. Контракттын ичинде. Контракттын ичинде. Экинчиден, жанагыреки эме, булар биз баягы артыкчылыгы, сабакка баары катышат, кое бербейт. Талап койгонбуз, 99% посещаемости, талапты ушундай катуу койгонбуз. Биз текшерип турабыз, текшерип ар бир мугалимдерди текшеребиз, тиги эмени, окуучуну текшерип турабыз, сабактын астына баштарда текшерип турабыз. Анан кийин биз эме койгонбуз мындай, сапат, билим берүү сапат татыктуу болуш керек деп, жакшы бериш керек билимди. Ошончо жерден бери келгенден кийин татыктуу кетиш керек. Ооба, татыктуу кетиш керек. Мугалимдерден талап кылабыз, мугалимдерден талап кылабыз и окуучулардан талап кылабыз, студенттерден: силер эмнеге келдиңер? Силер окуганы келдиңер, билим алганы келдиңер, сиз окугула дейбиз. Ар бир эме сабактын алдында биз өзүбүздүн идеологиябыз бар да, ошо идеологияны дайыма айтып турабыз, ал эстетип турабыз, сен эмнеге келдиңер деп. Ушу студент менен мугалим кайсыл учурда университеттен чектелиши мүмкүн? Чектелишти кандай? Четтелиши мүмкүн кандай учурда, кандай? Мисалы, сабакка канча жолу келбей койгон, ушул сыяктуу бир эрежелер бар да сөзсүз түрдө. Эреже болмой, баягы кыргызча сөз бар го, кийиз казык күчтүү болмой токмой. Эми бул бизде студенттик сабак кое бербейт, студенттер биздин кое бербейт. Кое бербейт, андайга жол бербейт. Кое бербейт. Только ооруп калып, себеп болуп калса, кое берет, а мындай кое бербейт. Биз абдан талапты катуу коебуз. Эгерде кое берип койсо, анан отработка кылыш керек, аны жазыш керек, анан кийин мугалимге жооп бериш керек. Тим эле жазып койбойт, жооп берет, анан карайт. Анан ошол талаптарды биз катуу. Биз эми баягы билим берүү системасында, чынын айтканда, системасын өзгөртүшүбүз керек, жаңылашыбыз керек. Ошол эле мектептеги бала бакчадан баштап чоң университеттерге чейин билим берүү системасын өзгөртпөсөк болбойт, артта калып баратабыз, баягы союз системасы менен эле иштеп жатабыз деп мындай четинен эле кыйкырып айтып атабыз да. Ошол эле илим билим жаатындагы эксперттердин дагы айтып келишет, буга министрликтин деле өзү мойнуна алган жайы бар. Билим берүү системасын, окутуу системасын жаңыландууда башкача бир, мындай айтканда, подача дейли, кандай бир өзгөчөлүктөр бар ушул системада? Эми бул өзгөчөлүктөргө биз мынабеки эмелер Салттуу билим берүүдөн чет, сырттап. Программаны биз ар жыл сайын эме карап турабыз, эмеге карап, жанагы наукага карап кирип турабыз, эме корректировка кылып турабыз программаны, лекциясын дагы, практика занятиясын дагы карап турабыз даярдап. Ошого карата сабак жүргүзөт мугалимдер. Эфирдин жыйынтыктоочу минуталары келип калды, жыйынтыктоочу сөзүңүз. Эми жыйынтыктоочу, бизге келген студенттер, мына чет элдиктер, булар эми бизге өзгөчө келип атышат, билим алалы деп келип атышат, билим алалы, жакшы врач бололу деп. Биз ошо койгон талапты биз дагы катуу кармап атабыз, буларга жакшы сапаттуу билим берели деп атат. Мугалимдерибиз дагы, окуучуларыбыз дагы, алардын баарын тең биз көзөмөлдөп турабыз. Чоң рахмат. Тартип бар жерде сөзсүз түрдө ийгилик болот дейсизби? Урматтуу телекөрүүчүлөр, жогоруда медициналык окуу жайларды аккредитациялоо боюнча сөз кылдык жана андагы бир мисал кылып Саткынбай Тинтишев атындагы Азия медициналык университети тууралуу сөз болду. Андагы окуу, студенттерге болгон талаптар, студенттерге жаккан тараптары жана дагы артыкчылыктары тууралуу сөз кылдык. Сөзсүз түрдө талап болгон жерде гана ийгилик болот дейт. Аман туруңуздар.